Эми мынагу азыркы күндөгү дүйнө жүзүндө глобалдык көйгөйлөрдүн болуп жаткандыгынын бир себептери менин оюмча биз мектеп программасынан эле билебиз да. Аба катмары, суулар, жер кыртышы баары келип туруп, биригип келип туруп анан ушул биздин жер планетасын түзөт да. Муну биз абдан жакшы билебиз, жакшы түшүнөбүз да көп учурдачы. Эми акыркы мезгилдерде эле мынагу болуп келе жаткан көйгөйлөрдү айтып келип атабыз, климаттын жылышы деп атабыз да. Климаттын жылышына деле бул адамзаттын өзүнүн күнөөсү көп бул жердечи. Өзү күнөөлүү адам. Эмнеси менен күнөөлүү? Жаратылыш ресурстарын биз ошончалык жырткычтык менен уже пайдалана баштадык азыркы күндө. Завод, фабрикалар, чоң-чоң баягы иштетилген производстволордун баардыгынан эле сөзсүз түрдө баягы ошол глобалдык жылуулукка таасир берүүчү көмүр кычкыл газын көбүрөөк бөлүп чыгарып атат да. Эми акыркы мезгилде эле мынакей быйылкы жыл эле баардыгыңыздар байкап атасыздар бул жерден суу ташкындарынын көбөйүшү, жерлерде жер көчкүлөрдүн жүрүшү, токой массивдеринин өрттөлүшү, мына ушулардын баардыгы эле келип эле биздин адамзатка эле адамдын өзүнө байланыштуу да. Кандай себептер менен? Бул жерден жөнөкөйлөтүп айтып кете турган болсок, алган нерсебизге биз кайра кайтып бербей атабыз эч нерсени. Жашыл массивдердин баардыгы кыркылып атат, токойлордун баардыгы кыркылып атат, бирок биз отургузууга, ошого отургузуп, ордун кайра толтурууну биз кечеңдетип атабыз да азыркы күндөчү. Суу жээктериндеги шалбаалардын да жок болуп кетиши, жанагы чычырканак деп коет облепихалардын да жок болуп кетиши, мунун баардыгы эле ал өзү жаратылыш эч кандай эме кылган жок. Адамдар ошонун баардыгын жасагандар. Ошо суу жээктеги же болбосо токой массивдери сөзсүз түрдө салкындуулукту сактайт да. Салкындуулукту сактайт, ошол эле учурда баягы зыяндуу газдарды өзүнө сиңирип алат да. Эми бул жана эмне себептен мектеп программасын айтып кеттим, бул жерде ошол жерде биз билебиз, фотосинтез там көмүр кычкыл газын жутуп алуу, кайра кычкыл текти бөлүп чыгаруу депчи. Анан ушул көйгөйлөрдүн баардыгы биригип келип эле азыркы күндө адамдардын ден соолугуна чоң кедергисин тийгизип атат да. Жөнөкөйлөтүп эле айтып келеличи, жөн эле нерсе, кыска эле мындай. Анан жана айткандай илимий тилде деле илимий терминдерди колдонбой эле коелу. Жөнөкөй эле жалпак тилде айта турган болсок, мына азыр мына жай келип эме болуп турат, жакында эме күз келет. Күз келбесе деле баягы таштандыларды өрттөө деле ошону айтып көрөлүчү. Таштандыларды өрттөө, мына мисалы мен азыр үйдүм дейин, могул жерге көп кылып туруп таштандыларды үйдүп койдум. Эми ошонун ичин акырын акырын карап туруп мынтип анализдеп көрө турган болсок, ичинде кураган кургак жалбырактар, кураган чөптөр туруп атат. Аны менен бирге ПВХ же болбосо пластик желим бөтөлкөлөр туруп атат, желим баштыкчалар туруп атат. Жанагы синтетикалык материалдар жатып атат. Эми ал материал десе эле обязательно мындай материал эмес, эми колдонуудан чыгып калган ар кандай калдыктар деп коелучу. Ошону менен бирге газета, журналдар. Газетаны деги эле билесиздер, баягы красканы эметиш үчүн ал жерде сөзсүз коргошун бар составында. Коргошун барып эмени красканын составын коюлтуп кармайт да, химиялык жактан карай турган болсок. Ал эми цветной журналдарды карап көрө турган болсок, булардын баардыгы абдан краска менен алынган. Краска болсо бул химиялык жол менен алынган заттар да мунун баардыгычы. Эми ошону биз өрттөп атабыз. Жөнөкөйлөтүп эле айтайлы, өрттөп атабыз дагы. Өрттөгөндө баягы ысыктык менен баягылардын баары ээрийт дагы. Биздин көзүбүзгө көрүнбөгөн концентрат деп коебуз, уулуу заттар баал жерде ээлеп туруп атат да, ээлеп туруп атат. Анан аны биз ошол жерде өрттөп аткан мен,
дем алып атам. Бир аздан шамал болду, тигил кошунамдын үйүн каптады, бул жагынан каптады. Эрегимде беш кошунам болсо, беш кошунам тең ошол мен өрттөгөн чөптүн же болбосо түтүндүн зыянын тартышты. Алар дем алып атат. Дем алып атат. А жанагы биздин көзүбүзгө көрүнбөгөн уулуу зат же болбосо концентрат акырын барып ошолордун дем алуу органы менен барды да өпкөгө кирди. А өпкө менен бизде кан эмне болот? Кан өпкөдөн келип туруп эме кычкылтекти алат. Кычкылтекти алгандан кийин ал биздин кан барды да бооруңузга, боор аркылуу анан бүт органдарыбызга айланып келди. Мына эми суроо туулат атат ушул жерденчи. Эмне үчүн акыркы кезде бизде оорулар көбөйүп кетти? Жаңы төрөлгөн балдардан баштап уже мектеп жашында балдардан бери боор оорулары бар. Эми биринчи кезекте аллергиялык оорулар көп, аябай көп да аллергиялык оорулар. Аллергиялык оору ошол апанын курсагында жаткан балада дем алып ошо төрөлгөндө эле башталып атат баардыгында. Же болбосо жаз келгенде айтышат тиги чөп жары гүлдөгөн учурда аллергия болуп атам деп турупчу. А буга чейин аллергия дегенди билген эмеспиз да. Биздин мына глобалдашуу менен келип тапкан пайдаларыбыздын көп нерсеси ушунда жатат да, кроется деп коет орусча, же болбосо кыргызча баягы жатат да. Анан боор оорулар. Азыр мындай эле интернетти ачсаң эле боор алмаштырганга жардам бериңиздер, мындай кылыңыздар, боорун алмаштырыш керек деп. Бул эми ичкен тамак ашыбызга да байланыштуу. Бирок ошол эле мезгилде биздин дем алып жаткан аба күнүмдүк дем алып аткан эме жашообуздагы эң керектүү нерсе бул дем алуудан алган результат эме дейбиз да, жыйынтыктарыбыз болуп атат. Эми мунун чечүү жолдору менин оюмча мындай да, чечүү жолдору биз көп учурда айтабыз, тиги таштандыларды туура эмес пайдаланабыз. Таштандыларды сортировка кылбайбыз деп. Туура сортировка кыла албай жатабыз. Биз ошого акырындык менен мамлекеттин жардамы менен дагы болсо жетебиз деген ниетибиз бар. Биринчи кезекте биз ошо таштандыларды баягы бөлүштүрүү эмени үйрөнүшүбүз керек да. Биз азыр баарын салабыз, кагазыбыз деле салафанда, тамактан чыккан калдыктарыбыз деле салафанда. Анан эле айтып калабыз, анан Европа мамлекетинде мындай, анан мындай деп жок. Ал нерсени биз биринчи өзүбүздөн баштасак деле болот бул нерсенинчи. Кантип баштайбыз? Биз ошо биринчи кезекте бөлүштүрүүнү үйрөнүшүбүз керек. Кагазды кагазга, эмени ПВХ продукциясын, желим продукциялары жана синтетикалык жол менен чыккан эмелердин баарын өзүнчө бир эмеге, чүпүрөк чапыракты өзүнчө бир эмеге бөлүп туруп. Бирок макул бөлдүк. Биз ошону бөлдүк да, үйдөн мен бөлдүм. Аны кайка таштайм мен? Анын баардыгын алып келем дагы мусор челекке таштайм. Мусор челек менен полигонго кетет. Ал жерден баары келет да аралашып эле жатып калат кайра элечи. Ан үчүн ошо кагазды кайра иштетүү, кичинекей болсо да цехтерди, кичинекей болсо да аппараттарды алып туруп ошол жерге таштоо, ошол жерге тапшыруу. ПВХ продукциясын ошо өзүнүн бир кичинекей цехке алып барып тапшыруу. Жанагы чүпүрөк чапырактарды дагы майдалап туруп, анан кийин аларды кайра иштетип келип, гранулировать этип туруп, анан в общем там составтарын өзгөртүшөт. Анан ошондой эме перерабатывай иши нерселерди азыр колдоно башташыбыз керек да. Бул бүткүл дүйнө жүзүндөгү проблема, бирок кээ бир мамлекеттерде абдан эле жакшы чечилип, туура жолго коюлган да. Анан биз дагы ошолордон үйрөнсөк деген ниетим бар да көп учурдачы. Ошону менен бирге эле дагы айта турган нерсебиз эми ПВХ боюнча айтылды. Айтып атпайбызбы, жаратылыш ресурстарындагы өтө жырткычтык менен мамиле жасап атабыз депчи. Мына баш жагында айтып кеттим.
Мынакей азыр туруп атабыз могу жерде жашыл дарак. Мага салкын, эмеме жагып атат, өзүмөчү ушунун баары жагып турат. Бул нерсени биз азыр колго алып туруп жазы жалбырактуу тал теректерди отургузууну колго алышыбыз керек да. Ийне жалбырактуулардан мүмкүн алынын кооздугу боюнча айтсак болот, кооз түз бардык жагынан жапжашыл, кышы жайы жапжашыл болуп турат. Ал эми жазы жалбырактуулар баягы биологиялык процесс менен күзүндө таштайт. Бирок ошол жазы жалбырактуулардан тескерисинче бизге пайда көбүрөөк да. Булар көбүрөөк сиңирип алат, көмүр кычкыл газын көбүрөөк сиңирип алат дагы, көбүрөөк деңгээлде кайра кычкыл текти бөлүп чыгарат да. Анан азыркы мезгилде ушул көбүрөөк байкасам ушул ийне жалбырактууларга көбүрөөк басым жасалынып атат да. Биз наоборот бул жакка өтүшүбүз керек. Акация мисалы акациянын деле таласта өсөт, биздечи талас жергесинде өсөт. Өтө кооз, өтө баягы ошол эле баягы турган жагынан кооздук жагынан ийне жалбырактуулардан калышпайт. Болгону күзүндө жалбыраган гана таштап коет. Ал эми алар гүлдөп жаткан учурда жанагындай болуп туруп гүлдөрүнүн баарын көрүп жүрөсүздөр, свечадай болуп турупчу. Эмне себептен мисалы үчүн биз бир көчөбүздө дээ көчөнүн башынан баштап аягына чейин жалаң акация отургузсак, ошол жерде жашаган адамдарга дагы, ошол жерде басып бараткан адамдарга дагы абдан эле бир топ пайдасын тийгизмек да. Бир көчөбүздү жалаң мындагы кайың дарагына отургузсак, эмнегеби? Бир убакта Талас шаары жашыл шаар болчу абданчы, жапжашыл эметкен. Эми убакыт келет экен, конечно, ал дарактардын баардыгы картайды, өздөрүнүн уже функциясын аткарып бүтүргөндөн кийин анан кыйылууга туура келди да, аны да туура түшүнүш керек. Бирок биз бир теректи эме кесе турган болсок, бир талды кесе турган болсок, ордуна кайра 10 талды тиккенге аракет кылышыбыз керек да. Мына ошону менен биз жанагы салкындатуу же болбосо глобалдык эмеге карап келе турган болсок, процесске болуп жаткан глобалдык катастрофаларга бир аз да болсо салымыбызды кошо алабыз. Ой, биздин Кыргызстан тоолуу өлкө, салкын, сууларыбыз бар деп айтабыз. Бирок биздин кошуна мамлекеттердин баардыгында чөлдөр бар да. А биз ошол эле өзүбүздүн аба катмары же болбосо географиялык процесс мисалы бир эле мамлекетте эле болуп калбайт да, биз жылып атабыз да. Алардан бөлүнүп чыккан жанагы чаңдардын баары мына азыркы күндө келип атат бизгечи. Муну биз бир эле жалгыз өзүбүз эмес, дүйнө жүзү менен дүйнө жүзүндөгү адамдар баарыбыз биригип туруп анан ошол көйгөйлөрдү жоюунун проблемаларын колго алышыбыз керекпиз да. Анан баягы мен өзүм эле керек, мен Кыргызстаным жашыл, тоо мөңгүбүз бар. Жок, ошол жерден Казакстандын чөлүнөн учуп чыккан чаңдардын баардыгы келип азыркы күндө биздин мөңгүлөргө конуп атат. А процесс уже жылыганда таш жылыйт да, ошонун негизинде анан мөңгүлөр да эрүү процессине келип атат да, эме болуп турупчу. Ошол эле аралдан учуп чыккан туздуу чаң баягы соолуп баратат деп атабыз азырчы Арал деңизинчи. Туздуу чаң а дагы келип эле ошо биздин мөңгүлөргө. Анткени баягы экстрим деп коебуз го, шамалдын жүрүү эмелери болот да, жолдору болот да. Ну эми муну ачып ар бир эле кызыккан адам ачып эле азыр интернет баардыгында бар, карап көрүп туруп ошо шамалдын үйлөө жолдору, абанын жолу, жер шаары күн чыгыштан күн батышты көрсөтөй айланышы менен канча нерселерди басып өтөт, ошолордун баарын карап көрсө түшүнөт деген ойдомун да. Баары уже более доступныйраак болот адамдарга. Анан бул көйгөйдү биз азыр астына алып азыртадан баштап иштетип же болбосо колго алып ошого кандайдыр бир салымыбызды кошпосок, бир 10 жыл деп эми баягы эме кылып айтпайын, андан берирээк деле болушу мүмкүн, ошо таасирин бербей койбойт да. Анан бул боюнча дагы азыр экологдор, эксперттер баардыгы уже кандай десем баягы орусча айтканда бьют уже тревогу. Мунун баардыгын
баягы бизге может быть көп билинбей жатат, бирок дүйнө жүзү боюнча мынакей суу ташкындары болуп атат. Мына 9 майдын 15-16-сында Россиянын түндүк жактарында кар жаап, пальтообузду кайта кийдик дешип атат. Өмүрү жамгыр жаабаган араб чөлдөрүндө азыркы күндө суу ташкындары болуп атат, селдер болуп атат. Канчалаган үйлөрдү алып кетип атат, канчалаган адамдар жабат.